новые регионы, новые когорты, мы в ожидании новых свершений. Я думаю, что каждый из вас — это новое свершение для нас, новый успех для Accelerate Prosperity, потому что вы создаете рабочие места, вы создаете новые тренды для нашего региона. Я думаю, сегодня, в преддверии Нового года, я хотела бы, чтобы вы сами себе похлопали за тот труд, который вы делаете для нашего региона. Бүгүн Accelerate Prosperity'nin бүтүрүүчүлөр күнү болуп жатат. Бул жерде ийсе алган ишкерлер өзүнүн опыт менен бөлүшүп, андан сырткары мындай чоң деңгээлдеги бизнесмендер келип, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, бизге мындай бир мотивация берип, жаңы энергия берип кетип атат. Бул мааракеге үчүн уюштурган үчүн Accelerate Prosperity'ге жана уюштуруу тобуна чоң ыраазычылык билдиребиз. Хочу всех нас призвать к тому, чтобы мы связывались, рассказывали, поддерживали, помогали, делились. Это было самым важным, что я вынесла из этой акселерации. Я так благодарна всем моим коллегам. Ушундай окууларга, акселерациялык окууларга акысыз болуп атат. 7 айлык, мисалы үчүн 7 жумалык убакытты убактыларды аябастан күнүнө 3-4 саат, 5-6 сааттан укатып окуп койсоңуздар, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн убактыңыздар дагы үнөмдөйт экенсиздер, анан бизнесиңиздердин мындан ары дагы өнүгүшүнө аябай чоң шарт түзөт экен. Сиздерге чоң рахмат. Чоң рахмат. Биз өзүбүздүн атыбызды бренд катары баалабай калыптырбыз көпчүлүгүбүз. Арабыздагы көпчүлүк эл өзүнүн денесин коргосо коргойт, баягы инстинкти менен. Бирок атынын брендин ойлонбойт. Сиз элестетиңиз, өмүр бою окуйбуз. Өмүр бою изденебиз, өмүр бою окуйбуз. Бул деген бир башкача бир кесип бул. Бул баазы мисалы сиздер ушу башыңыздан өткөзгөнсүңөр, канча жыгылгансыңар, канча тургансыңар. Бул бизнес ишкердик кесип, өзгөчө кесип. Accelerate Prosperity командасына чоң ыраазычылыгымды билдиргим келет.